Мен банктын төрагасын деп суроо берейин десем, орун басарын таштап кеттир. Сизге суроодо мен эртең менен ушул сунушту бердим эле. 3 айлык каникул жөнүндө бир подробный түшүндүрүп бериңчи элге. Азыр эртеден бери мен ушул маселени көтөргөндө мага шунча SMS келди азыр. Түшүндүрүп бериңчи сиз. Толкун Сагымбекович бир час кийин келет. Мен орун басары Тизикбаева Айнура. Что касается кредитных каникул на 3 месяца, которые рекомендовал Национальный банк. Мен сизден суранамда Айнура Сарылбековна, Сарылбековна. Сарылбеков. Кредитти негизинен айыл жериндеги элдер алган. Ошолорго сиз жалпак тил менен түшүндүрүп бериң. Алар ошону каалап атат. Бүгүн силердин үнүңөрдү укугусу келип атат. Биз 3 ай каникул деген эмне? Кантип процентин төлөйбүз? 3 айдан кийин кантип төлөйбүз деген суроо туулуп атат. Ошого жооп бергиле силер. По процентам также дают кредитные каникулы. И они, как правило, банки это делают на весь остальной график до погашения кредита. Если вот посмотреть чисто арифметически, это не так накладно. То, что сейчас многие просят о том, чтобы отменить начисление процентов по кредитам, это невозможно, поскольку банки должны платить проценты по вкладам. Мухаммед Калабов Газиевич. Мухаммед Калчукевич. Мухаммед Калчукевич. Мухаммед Калчукевич. Сизге. Суроо бергим келип атат да. Баягы мына банкир суроосу булардыкы жообу бир эле болуп атат. 3 айдагы төлөнбөгөн каникулдагы кийин процентин соотношение төлөп бересиңер деп атат. Себеп биз 3 айдагы кийин депозитерларга биз төлөйбүз деп атат да. Депозитке койгондорун. А биз силер айтып атасыңар, биз 3 ай каникул бердик, эч кандай эч нерсе төлөнбөйт деп атасыңар. Ким ишенебиз? Ал жерде чечимде өзү 3 айдын ичинде негизги суммасынан дагы проценттен дагы төлөнбөйт, бирок жылат дегенбиз да. Кандай эле бейт? Анан ошол 3 ай өткөндөн кийин анан процентин дагы берки негизги суммасында төлөп берет. Оо. Сиз туура айтып атасыз. Бирок банкирлер андай деп айтат. Банкирлер андай деп айтат. Знаете, в банках по-разному. Здесь, например, сидят представители двух коммерческих банков, госбанков. Они же исходят из положения каждого заемщика. Кто-то способен на четвертый месяц заплатить все проценты за 3 месяца. Кто не может, им всем раскидывает. Но при остановлении начисления процентов ни в одном банке не происходит. Силерге процентин эч ким токтот деген жери жок. 3 ай каникул бергенден кийин, мисалы үчүн 60 айга бергенден кийин, ошону 63 айга жылдырып койгула. Мына 3 айда эч нерсе алынбасын деп аткан сунуш болуп атат бардыгы. Искендер Исмаилович, знаете, мне кажется, мы чуть-чуть друг друга не понимаем. Возможно ли вы мне после дадите точечно это? Откуда? Мы разберемся конкретно, потому что ну, нет таких случаев, чтобы никому не давали отсрочку. Мухаммед Калчукевич, преференция бар бу, жок пошо? Азыр бар. Бар да. Мөөнөтүн төлөп 3 айга жылдырган механизм иштеп атат. Мисалы, бүгүнкү күндө Улуттук банктын берген маалыматы боюнча 46 миллиард сомду менин эсимде канча бир миң платежчикке же болбосо кредит алгандарга жылдырды. 46 миллиард, э? 46 миллиард сомдукун. Анан мындан тышкары жанагы кичинекей финансылык компаниялар бар, алар дагы ошондой эле эсимде мен сизге статистиканы алар дагы ошондой биз койгон талап боюнча өзлөрүн механизмдерин кабыл алып атат. Кабыл алып кредит алгандардын баарына ушундай жардамдарды берип атышат. Сиздин айтканыңыз боюнча жана 60 айга алса 63 ай кылып берип койгула деп атасыз да, туурабы? Бирок жүрүп-жүрүп отуруп ошого келет баары бир. Эл мындай деп атат да. Мына 3 айда төлөбөйбүз деп атат го. 3 айга каникул берип атасыңар. Оо. Мен убактын токтотуп койсоңор мен кайталап атам да. 3 айда мисалы үчүн мен кредит алып, аны 60 айда төлөй турган болсом, мына 3 ай каникулга өткөндөн кийин 63 ай кылып койгула деп атат. 3 айды кошуп бергиле, 3 айга каникул бергендиги үчүн. Бирок биз
Ошол айына 100 000 төлөсөм, мен 63 ай 100 000 Түшүндүк, түшүндүк. 20 секунд кошуп бергиле, суроо айтылып калды. Азыр ошондой эле болот ага. Түшүнүп атасыз да мен, а? Түшүндүм мен. Анан муну мен жалпак тил менен силерге түшүндүрүп атам. Буларды мен баягы Абдыгуловко мен эртеден бери экөө спорлоштук. 3 жолу бардым. Ал баарын түшүнүп атат. Бирок бир гана суроону айтып атат мага бул. Мен эртең акчасын салган адамдарга акча беришим керек. Мен 3 ай алар түшүнбөйт деди. Билбейт. Жок, ал жерде депозит депозитке салган киши деле күйбөйт да. 3 айга жылып калат да. Оо. Биз эми аракет кылалы түшүндүргөндө. Жок, баары бир төлөнөт. Ал жерде кечилген неме жок да. Оо, туура.